Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туугандар, ушул кочкорлор сатылат экен. Сиздерге жакшы маалыматын алып берсек, маалыматын берсеңиз, бул четте кандай? Козу тиш. Бул козу тиш, а? Кызыл тат, 1 жаш болду. Козу тиш экен, туугандар. Булчу? Төрт тишке бузду. Төрт тишке бузутат, а? Ага. Боюн бийиктиги? 3 метр уровень. 3 метр. Былтыр Улуу акадан алган козубу? Козу. Былтыр выставкада катышкан бул, а? Выставкага бас. Былтыр Жалал Абадта выставкада катышкан, чемпион болгон. Бой боюнча, а? 99 миң алды беле, же 1 менен алды беле? 99. Былтыр Жалал Абадта 99,5 менен алган бирди. Мунун жашы кандай? Төрт тиш жаңы. Бул дагы төрт тиш экен, э? Боюн бийиктигичи? 1 метр. Боюн бийиктиги метр экен. Арашанбы бул? Эмес, документи бар. Документ дагы бар экен, достор. Чип басылган дейт. Бааларын айтсаңыз эми булардын. Алар 210 ал. Кайсыл? Турган. Биринчидегиби? Биринчидеги 200 экен. Линия кандай болуп калды бул ошондо? Бул Улуу акада 750 алды го Замир ака. Улуу акада 750 алгандан козусу экен. Бою канча дедиз буну? 93 уровень. 93 уровень. Караңыздар, туугандар, достор, лайкты басабыз. Жүнү жаңы эле алындыбы булардын? Жок. Козунун. Кыста күздө алынды. Эти арык экен баарын эле. Мындайча айтканда, бул ортодогончо? Ортодогон баасы канча? Ортодогон баасын 400. Булчу? 200. 200 дейт. Арашан. Кочкор. Сүйлөшөсүздөр, соодасы болот дейт. Дарегин айта кетсеңиз. Өзгөн, Кызыл Тоо. Өзгөн, Кызыл Тоо дейт. Өзгөн району, Кызыл Тоо айылы, а? Ушул агабызга байланышка чыга бересиздер. Номерлер экран түбүндө болот. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.